Саламатсыздар ма окуучулар, 6-сынып математика китабынын 825-эсебин эсебин чыгарайык. Теңдеүдө шешимдер берилген, олай болсо биринчи эсебимизден баштап чыгарабыз. X косу 3 модул тең болот 0. Эгер де биздин берилген модулубуз 0 тең болсо, туура биз кадимги теңдеү сыяктуу осылай чыгара саламыз. X косу 3 тең болот 0 деп. Башка эч кандай артык ауыз нерсе жасамайбыз. X тең болот. Мына жердеги плюс 3-үмүздү теңдиктин келеси жагына чыгаратын болсок, минус 3 болот. Ягъни x'тин мени минус 3. Осылай гана чыгарабыз. Башка эч кандай кыйындыгы жок. Экинчиси, дал солай берилген модулубуз 0 тең экен, олай болсо кадимги теңдеу сыяктуу осылай чыгарабыз. X'тин 5'ти азайтканыбыз 0 тең. X'ти табатын болсок, x'имиздин мени 5. Үчүнчүсү, y кошулган 1'дин модулу тең болот 0. Модул 0'ге теңесип тургандыктан биз кадимги теңдеу сыякты 1 косу x'ибиз 0'ге тең деп осылай чыгарабыз. X'тин мэнин табатын болсок минус 1. 4-үнчүсүн чыгарайык. 2'ден x'ти азайтабыз, модул тең болот 0. Дал солай модулубуз 0'ге теңесиптир, сондуктан биз кадимги теңдеу сыякты 2'ден x'тин азайтканыбыз 0 деп осылай чыгара саламыз. X'тин мэнин табатын болсок x'тин мэни 2. Бар болганы осы. Энди 5-сын чыгарып көрсөтөй. 5-6-сын чыгарабыз. 5-си x'ден 3'ти азайтабыз, модул тең болот. Мына жердеги 0,5'ти жазам мен биринчи. Сосын мына жерде тагы да плюс 0,5 бар экен. Теңдиктин келеси жагына чыккан кезде минус 0,5 болот. X'ден 3'ти азайтабыз, модул тең. 0,5'ти 0,5'ти азайтатын болсок 0 болот, яғни жойлуп 0'ге теңесет. Модул 0'ге теңесип тургандыктан биз кадимги өзүбүздүн билетин теңдеу сыяктуу осылай чыгара саламыз. X'ти табатын болсок 3. Келесиси 6-сы 9 косу x модул тең болот. Мына жердеги турган минус 0,7'ни теңдиктин келеси жагына чыгаратын болсок плюс 0,7 болот. Сосун тагы да мына жерде өзүнүн минус 0,7'си бар. 0,7'ден 0,7'ni азайтатын болсам 0, яғни жойлат деген сөз. 9 косу x'имиз тең болот 0'ге. Модулубуз 0'ге тең болгондуктан биз кадимги өзүбүздүн билетин теңдеу сыякты чыгара саламыз. 9 косу x 0, x'тин мэнин табатын болсок минус 9. Эч кандай кыйындыгы жок.